Сүйгөн жанды жоготсок, убактылуу жоктолот. Дүнүйөнү жоготсок, эртең эле топтолот. Жеген ашты жоготсок, бир күнү курсак ток болот. А ден соолукту жоготсок, бүт өмүрүң жок болот. Ар намысты жоготсок, абийирде так калат. Адалдыкты жоготсок, арам келип чапталат. Ажал илсе торуна, адамдын баары баркталат да, кырчын өмүр кыйылса, ким болсо да макталат. Кара өңдү жоготсок, караан болуп ак калат. Сугарууну жоготсок, соолуган жалгыз бак калат. Ата энени жоготсок, жетим деген ат калат да, акыры бир күнү өлгөн соң адамдык сапат сакталат. Бир тууганды жоготсок, жалгыздык келип жармашат. Эрктүүлүктү жоготсок, эрмектеп жашоо кармашат. Бар жакынды жоготсок, буркурап карек жашталат да, сый урматты жоготсок, адамдан адам ташталат. Ишеничти жоготсок, ичине кирүү оор болот. Акыйкатты жоготсок, адамдан адам кор болот. Адилеттикти жоготсок, чындык арты тор болот да, акыл эсти жоготсок, актаманың чору болот. Жер сууларды жоготсок, урпагың калат темселеп. Тилибизди жоготсок, кул кылат өзгө желкелеп. Журтубузду жоготсок, жүрө албайбыз эркелеп. Ушунун баары келгиче ойлонолу эртелеп. Сынчылдарды жоготсок, чындык калат сындалбай. Акындарды жоготсок, чыгарма калат ырдалбай. Саткындарды жоготсок, саткандар да жоголот. Оомолорду жоготсок, мына ошондо өлкө оңолот. Чындык өлбөй чыркырайт, акындарың бар болсо, жетет кыргыз максатка, жаратканым жар болсо. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо жана бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып, биздин Патреонго катталыңыздар.